Урматтуу кесиптештер, мына жакынкы күндөрдө бир кырсык болуп кетти. Тик учак кузулап, анын ичинде бир жаш учкучубуз каза болуп калды. Жакындарына терең кайгыруу менен көңүл айтам. Анан, Алмаз Акунжанович, Жамиля Кубанычбековна, биз да четте калбашыбыз керек. Мен, урматтуу кесиптештер, сиздерге сунуш кылат элем: ушул жана жабыркагандарга дагы, каза болгондорго дагы Жогорку Кеңештин бир күндүк айлык маянасын чегерип берип, ушуларга материалдык жардам берип, деги эле жалпы мамлекеттик кызматтарга дагы сунуштайт элем да. Биздин тик учагыбыздын ишке жараксыз болуп калганы бул өтө өкүнүчтүү нерсе. Биздин Коргоо министрлигине дагы бул чоң жоготуу деп эсептейм. Ошондуктан жалпы мамлекеттик кызматкерлердин баардыгынан бир күндүк маянасын чогултуп, чегерип берип, ушул тик учагыбызды кайра ордуна, калыбына келтирүү же болбосо башка тик учак сатып алууга сунуш кылат элем. Эгер, Алмаз Акунжанович, сиз да ушуну колго алсаңыз, Жамиля Кубанычбековна.